Мындан ары эмне кылабыз деген оюңда бар чыгар. Кейибе неге бай? Дүйнө ушунчалык эле адилетсиз болуп кетти дейсиңби? Маңдайыңызга жазылган жакшылыктын жугу да калмады дейсиңби? Сенин атың Жоламан, атаңдын аты Дүнөнбай, атаңдын дагы аты эсиңде жокпу? Сен бала келген жатырып үйрөткөн атаң эмеспи? Мен сенин энеңмин, сен менин уулумсуң. Жерди алса болбойбу? Мамырыкты алса болбойбу? Анчалык душман экен, башта алса болбойбу? Раяна Мухтаровага кол чабуулар. Биздин бала бакчадан жогорку окуу жайына чейин айыл өкмөтүнүн жогорку билим органдарына чейинки жүргүзгөн мейкиндиктеги иш чаралары бизди жан дээмелге алып чыкты. Мен терең ишендим жана терең түшүндүм. Ошол Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары менен тогошкон ар бир инсан экенин топурагы кум болсо алтын деп сезди, суусу шор болсо антим деп сезди. Урматтуу мекендештер, Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдык мааракесине арналган эне тил жана Айтматов аттуу иш чаранын салтанаттуу жабылышына арналган жыйынды ачык деп жарыялап койго уруксат этиңиздер. Кыргыз тилинин маселеси бул жалпы улуттук маселе. Кыргыз элинин түбөлүктүүлүгү бул кыргыз тилинде. Ошондуктан кыргыз тилинин азыркы ургаалдуу заманда, азыркы глобализациянын заманында өзгөчө мааниси чоң. Биз кыргыз тилин сактап калсак, биз улутту сактап калабыз. Кыргыз тили бүгүн улуттук түшүнүккө терең тете маселе болуп атат. Ошондуктан мен айтар элем, кыргыз тили Айтматовго чейин ачыгын айтканда локалдык тил болсо, Айтматовдон кийин кыргыз тили глобалдык тилге айланды. Кыргыз эли Айтматовго чейин локалдык эл болсок, Айтматовдон кийин биз глобалдык эл болдук. Себеби ушул кыргыз тилин, кыргыз элин дүйнөгө тааныткан Чыңгыз Айтматов десек эч качан жаңылбайбыз. Кыргыз тили төш белгиси менен тилденет.